Камчы Кыдыршаевич, урматтуу депутаттар. Камчы Кыдыршаевич, ушу мен жана суроо берейин дедим эле, болгон бир суроо. Баягы Баястандагы 212 гектар, ана Көксеректеги 105 гектар. Аны сиз өзүңүз айттыңыз, баягы Ото Токойдун эсебинен берилген жерлер деп. Эң туура. Анан кээ бир маалыматтар берилип атат да, өзүңүз уксаңыз керек. Ушул Ото Токой суу сактагыч өтүп кетти дегенде мындай деген жалган маалыматтарды берип атат да. Эми негизи ал эч кимге берилген жок. Мына ошол жердин шайлоочусу катары эми көргөндөр, көрбөгөндөр айта берет экен да мунучу. Бул толук 100% бизге өткөн, өзүңүз жакшы билесиз. Анан бүгүнкү күндө ал жерде баягы суу сактагычта кызматкерлер иштеп атат да, охрана, башка ошолорго дагы жылына булар 40 миллион сомго жакын акча берип атат. Жардам баягы ремонт кылганга, ошол жерде иштеген кызматкерлерге бул канча жумуш орду менен да камсыз болуп атпайбы? Анан ошол өзүңүз жакшы билесиз, эң эле бир оор участок ушу Алапка району болгондо, сиз дагы көп жолу барып келгенсиз. Канча жолу ошол чыр болчу да ошол жерде. Баягы чек арадан өтүп кетип, Гавасайда айрыкча билесиз, баягы мал кайтарып, канча адамдарыбыз ушул ал жакка кирип камалып калып, баягы атыш болуп кетип, канча мына баргансыз, өзүңүз жакшы билесиз. Мына бүгүнкү күндө ошол жер дагы чечилип атат да, эң туура. Мына кече чогулуштарга да барып келдим, ошол элдин баары ыраазычылык билдирип атат. Садыр Нуркожоевичке, сизге, ушул комиссиянын составына аябай туура чечим болду депчи. Анан эми Кемпир-Абад боюнча ошол бизде ушул мезгилинде мен деле жакшы билбеген экенмин, жакында билдим чынында. Баягы чек арага аралашпагандан кийин 1307 гектар биз ушул мезгилде алган экенбиз. Мына бүгүнкү күндө ошол жерде элдер жашап атат, айыл болуп. Анан билбегендер үчүн айтып коюш керек да, аны көп түшүнбөй эле айтып атпайбы мындай. Туура эмес болуп атат, дегендей болуп атат. Ошондуктан мен только ыраазычылык айтам. Ушул урматтуу депутаттарга да кайрылам. Ушуну биз мына эки мамлекет бир точкага келип мындай сүйлөшүш бул мындай аз болот да мындай. Ошон үчүн биз колдошубуз керек муну. Эң туура чечим болуп атат. Биз кошуна мамлекеттер менен жакшы жашашыбыз керек бүгүнкү күндө. Мына Тажикстанды көрдүк да, кандай болду. Мына канчалаган жарандарыбыз үйсүз калды, канчалаган жарандарыбыз өтүп кетти. Ошон үчүн биз аны каалабайбыз. Ошондуктан эң туура чечим болуп атат. Ошон үчүн сиздерге ошо Алапка менен ыраазычылык калуу. Аны ушу депутаттар дагы мен чакырып берет элем, ушуну колдошубуз керек.